Ассалам алейкум, мекендештер! Бир ай мурда мекендешибиз бизден үй алган болчу ипотекага. Азыр ремонт кылып, уже бизди конокко чакырды. А бизде конокторубузга болгон белек бул сертификат Диля Акматовадан, 10 000 рубльдук сертификат. Мындай айтканда, Диля эженин магазиндеринен 10 000 рубльга чейин кийим алсаңыздар болот. Жана ошондой эле биздин өзүбүздүн компаниябыздын атынан, Аманат агентствосунан торт. Эми бул жөнүндө клиент билбейт, сюрприз болот. Үй боюнча маалымат: Котельники, эки комнат, 7 миллионго алганбыз. Метрого 15 мүнөт пешком. Ассалам алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Келдик. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум, жакшысыздарбы? Машалла, кандайсыздар? Жакшысыздар. Өткүлө. Жеңемди дагы чакырсаңыз, подаркабыз бар жеңеме. А, подарка бар экен сага, кел. Мына ошо жээң алган Ассалам ошо алейкум, үйдө. Кандайсыздар? Жакшы. Жакшы, үйүңүздөр кулук болсун. Бул биздин компаниянын жана Диля эженин атынан Динден магазинден 10 000 рубльдук сертификат. Хиджаб, каалаган кийимдерди алсаңыздар болот. Биздин компаниябыздын атынан, Аманат агентствосунан сиздерге торт. Үйүңүздөр, жашооңуздар дайыма ширин болуп жүрө берсин. Айтканыңар келсин, рахмат. Силер да кош келипсиңер. Кана эми. Өткүлө.